Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух. 2019-жыл, 8-июнь. Кудай буйруп, Токтогул шаарындагы карылар үйүнө келдик. Боорукер бир туугандардын жардамы менен кичине карыларга азык түлүк менен камсыз кылып коелу, могу өтүп кеткен айт майрамы менен деп, Кудай буйруп, мынакей убактыбыз болуп, убактыбызды бөлүп келдик эле. Кудай буйруса, бул жака дагы 500 килограмм ун кайрылды жана макарон, китлаптар түштү. Кудай буюрса, аларды да көрсөтөбүз. Азыр кичине түшкү тамактын тамактандырып атабыз. Рахмат. Азыр башталды. Тамагыңыздар таттуу болсун. Да, этому дашь. Хорошо. Этому дашь. Чтобы хватило всем. Алейкум. Баса айтып кетчү нерселер бар. Бул жерде Токтогулдун Кызыл Туудагы жашаган боорукер бир тууганыбызга Аллах ыраазы болсун. Мынакей, Кудай буйруса, склад курулду, бүттү. Кудай буйруса, азыр ичин, иншаллах, көрсөтөлү. Келиңиз, кириңиздер. Ну, макарондон мыналар. Мынакей, бул жерде азыр 50 килограммдык ундан 10го алып келдик, 500 килограмм. Биз бул жердеги иштеген эжелерден сурадык эле, айына канча ун кетет, канча килограмм десек, бир айга 500 килограмм ун кетет деген. Кудай буюрса, мынакей, 500 килограмм ун келди. Андан кийин 5 килограммдык макарондон 10 штук, 3 килограммдык макарондон 10 штук. 5 килограмм. Анан май, 1 литрлик майдан 10. 10 штук. Анан мынакей китлаптар тоже 10 штуктан. Кудай буюрса, Кудай буюрса, мынакей, ушул ишке салымын кошкон боорукер бир тууган, Аллахым ыраазы болсун. Мен баса айтып кетет элем, Каракөлдүк боорукер бир туугандарга Аллах ыраазы болсун. Абдан жакшы ишке себепкер болуңуздар. Кудай буюрса, мынакей, карыларга бир айга ун менен камсыз болду деп, Кудай буюрса, айта алабыз, иншаллах. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Eşhedü Allahu Akbar. Allahu Akbar. La Мынакей, Кудай буйруп, Кызыл Туулук боорукер бир тууганыбыз курган намазканада отурабыз. Бул жерге азыр намазканага канча адам батып атат? Бул жерге канча адам батып окуса болот экен? Эми бир 10 адам батат го. 10, 15 адам бар. Эми сиздерге кандай болуп калды, намазкана курулуп, кандай болуп атат Жакшы сиздерге? болду да. Мына жакта бир жүктүү жерге окуп, аякта ар кандай адамдар бар. Бирөөсү чыга албайт, ошол үйүнөн тарап, ал журттардын баары бир комнатага кирет, ар бир комнатага. Анан мына сонун болуп калбады, намазкана ачып берип айланды Нурка менен. Рахмат ошого, өмүрлүү болсун, бала чагасы менен, бала чагасына ден соолук берсин, колдосун кыргызча. Эми ушулар ден соолук берип, ойлоп күлөп жүрсүнөр, тилектешпиз. Ушул намазыбыз кабыл болсун, окуган намаздарыбыз. Мынакей, жакшы нерселерди айтып атышат. Кудай буюрса, аябай жакшы болуп калыптыр. Мынакей, условия түзүлүп, намаз окуганга баардыгы жаңы, бүт токтор менен, светтер менен, жаңы паласы менен. Аллах ыраазы болсун. Эмне максат койсоңуз, бул максатыңызга жетиңиз. Үй бүлөңүзгө Аллах тынччылык берсин, аманчылык берсин, ырыскыңызды Аллах көбөйтүп берсин. Эмне максат кылып жүрсөңүз, ошол максатка Аллахым жеткирсин. Жаман баледен, жаман кырсыздан сактасын Аллахым. Жана үй бүлөңүзгө берекелүү үй бүлөлөрдөн болсун жана бала чакаңызга хидаят берсин, бала чакаңыз ислам динине ушул сизге окшоп салымын кошкон, ислам үчүн күйгөн, мусулмандар үчүн күйгөн адамдардан, балдардан кылсын. Амин.